Бүгүн 19-декабрь 2020-жыл, апта күнгө ишемби. Авторынок Риом. Бул көрсөтүүдө сиздерге төртүнчү сектордогу аралаш унааларды тартып көрсөтөбүз. Аралаш унаа дегенде сиздерге немец унаалары, кореец, ошону менен бирге япошкаларды тартып көрсөтмөкчүбүз. Ушул бир башынан баштап эле тартып көрсөтүүнү уланталы. Lexus GS 300, жылы 2005, пробег 141 000 километр, кыймылдаткычтын көлөмү 3, расход 8-12 литр, баасы 8200 доллар, без вложения. 0771 24 65 05. Черный кожаный салон. Уже базардын жабыла турган мезгили дагы келип калды, туугандар. Ошондуктан унаалардын ээлери, көпчүлүк ээлер жок, уже кетишип калды. Toyota Camry, 45-кузовдагы, баасы жазылбай калыптыр. 0708 62 64 69, жылы 2006, 2,4 объем, расход 7-8 литр. Ушул номерге байланышып, унаа тууралуу толук маалымат алыңыздар. Гольф 4 универсал, коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 1,9, дизель, 4700 доллар, 0500 24 00 91. Бир кожоюн. Бир кожоюн дегенде Кыргызстандагы биринчи кожоюну, туугандар. Ким алса, экинчи кожоюн. Toyota Camry, 30-кузов, 6900 доллар, 0550 44 13 13, жылы 2003, 2,4 объем, пробег 200 000 километр. Эртең дагы жекшемби күнү авторынокто жакшы базар болот. Көп унаа кирет, сатып алам дегендер дагы унаа базарга көп келет, туугандар. Негизги базар эртең болот. Эртең дагы биз базарга келебиз, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эртеңки күнү биз кандай унааларды тартып көрсөтөлү? Комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Honda Accord срочно сатылат, пробег 135 200 километр, жылы 2003, 2 объем, 6200 доллар, 0708 79 05 99, коробка автомат, расход 8-10 литр. Салонун тартып көрсөтөлү, полный электропакет. Канча, байке, болор баасы? Болор баасы 5800 болот. 5800. Болор баасы 5800 доллар. Бул жакта Audi A6 үлгүсүндөгү немец унаасы, жакшы абалда, туугандар. Жылы 2001, 2,4 объем, 3600 доллар, 0709 66 29 99 телефон номери. Toyota Windom, жылы 2000, 4800 доллар, коробка, туугандар, автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 0702 63 74 98. Урматтуу көрүүчүлөр, кыскача жарнама айта кетейин. Бишкек Кабар YouTube каналы мындан кийин үйлөрдү дагы тартып чыгарат. Андыктан сиздин Бишкек шаарында же болбосо Бишкек шаарына жакын жерде сатыла турган үйлөр болсо, сөзсүз түрдө биздин телефон номерге байланышыңыз. Биздин телефон номер каналдын башкы бетинде жазылып көрсөтүлүп турат. Гольф 4, коробка автомат, жылы 2002, климат контроль, 0706 78 77 27. Полный электропакет, баасы 4,5 миң доллар. Бензин. Сатыла турган унааңыздар болсо дагы биздин телефон номери аркылуу бизге байланышсаңыздар болот, туугандар. Телефон номерибиз, биздин телефон номер 0508 16 03 50. Nissan Murano, жылы 2003, пробег 144 миң километр, кыймылдаткычтын көлөмү 3.3, расход 10-14 литр, 5900 доллар баасы. 0778 17 38. Полный электропакет, полная комплектация. Honda CR-V, жылы 99, 2.4 объем, 4900 доллар. Срочно сатылат. 0507 02 50 96. Коробка автомат, расход 9-11 литр. Honda Civic, газ, бензин, жылы 2002, 4200 доллар. 0705 33 19 27. Toyota Avensis, пробег 333 миң километр, жылы 2000, баасы 4,5 миң доллар. 0706 79 52 56. Коробка автомат. Toyota Yaris Verso, жылы 2000, коробка механика, 1.3 объем, 3200 доллар. 0706 06 08 87. BMW 34 кузовтагы, жылы 99, 2.5 объем, келишим баада. 0556 58 52 55. Черный кожаный салон. Буга катарлаш дагы бир BMW универсал, туугандар, бул. Ушуну дагы кошо тартып кетүүнү туура көрдүк. Баасы 7,5 миң доллар. Жылы 2001, Е39 кузов, 2.5 объем, бензин, коробка автомат, расход 9-12 литр, авто без вложения. 0504 444 774. Mercedes-Benz 211 кузовтагы, пробег 265 миң километр, жылы 2008, бир кожоюн, баасы, туугандар, 10 500 доллар. 0553 702 723. Без вложения, расход 10 литр. Салонду тартып көрсөтөлү. Полный электропакет, полная комплектация. Скажите, пожалуйста, окончательный цену. 10 200. 10 200. Болор баасы 10 200 доллар, туугандар. Toyota Previa, жылы 2002, 2.4 объем, баасы 7000 доллар. 0773 15 90 59. Расход 8-10 литр, коробка автомат. Артында камерасы дагы бар. Honda CR-V, газ, бензин, 5300 доллар, жылы 97, объем 2, 0700 07 93 04, расход 8-10 литр, коробка автомат. Урматтуу көрүүчүлөр, Бишкек Кабар YouTube каналынын катталуучулары, эгерде кимде ким биздин каналды биринчилерден болуп эми жаңыдан көрүп жатса, сөзсүз түрдө биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Андан сырткары лайк басып, комментарийге ой пикир калтырып коюңуздар, туугандар. Ал комментарийдин, лайктын баары сиздердин бизге болгон колдооңуздар. Рахмат сиздерге чоң.